Таджикстан Кыргызстанга куралдуу агрессия көрсөткөнүнө бүгүн 13 күн болду. Коңшу өлкөнүн бир тараптуу кол салуусунан 200 жакын адам жаракат алган, 57 Баткенден Бишкекке атайын учак менен жеткирилип, 3 ооруканага жаткырылган. Алар улуттук хирургия, улуттук госпиталь, Бишкек шаардык травматология жана ортопедия илим үзүлдөө борборунун бөлүштүрүлгөн. Учурда бул жакта баш аягы 36 адам дарыланууда, ал эми хирургия полижаракат бөлүмүндө 7 бейтап жатат. Алардын бири Лейлек районунун интернационал айылынын башчысы Мырзабек Жумабаев. Бишкектеги ооруканага 6 майда которулган. Ал 30 апрелде Таджикстандын аскерлери тарабынан барымтага алынып, түнү бою ур токмокко кабылган. Таджикстандыктардын кыйноосунан улам Мырзабек Жумабаев башынан жаракат алып, 3 кабыргасы сынып кеткен. Учурда көкүрөгүн көтөрө албай, дем алуусу начар болуп, отуруп турганда кыйналып жатыптыр. Ан мен ошо жерден кармап кетип атпайбы. Ошо жерден кармап эле алып кетишти. Аны ишке барып сурады эле, кармагандан кийин эле көздөрүбүздү, колубузду таңып байлап эле ошо бир жерге барып ур токмок кылып издейби. Колго киргенден кийин мен уруп чаап, тээп ошентип суу сураганда суу бербей, кыйнап кыйнап араны суу берип, 1.5 литрлик бакка сурап кетип, 1.5 литрин кирип, 1 литрин сууга куюп мындай жеткен издеп кетип баягыда кылышты да. Баткен шаарынын тургуну Асхатбек Ботобаев дагы кыргыз-тажик чек арасындагы окуядан жабыркаган. Анын бутуна жана колуна миномет снарядынын чачырандысы тийген. Учурда абалы туруктуу. Болжол менен бир жумадан кийин ооруканадан чыгарылышы мүмкүн. Асхатбек Ботобаев 29 апрелде Максат айылына кол салуу болгонун уккандан кийин тынч отура албай, Баткен шаарынан 200 ашуун тургун болуп чогулуп алып, головной суу бөлүштүрүүчү жайын көздөй бет алышкан. Эч кимиси куралдуу агрессия болот деп күткөн эмес. Тажик тараптан жарандык кийим менен эле жүргөн адамдар автоматтан ок чыгарып, миномет жардырыла баштаганда таң калганын айтат. Күтүүсүздөн эле биринчи охотничий ок менен мылтык менен ок эметишти. Төрт балага тийгенин мен билем, мен лично өзүм көрдүм ошол жерде. Анан кийин где то 5-10 мүнөттүн ичинде уже автомат үнү чыга баштады. Автомат үнү чыкканда биз араң жашып бузбет этип калдык. Анан гранатомет, миномет уже ошону менен аткыла баштадым да. Ошону жездебиздин үйү да, ошол аркада. Ошонун үйү полный үй эле бүткөн да. Анан бир максатта болом да бул бала. Өзү Россияда аялы болгон, 3 баласы менен үйдө болгон. Анан алар качып калган. Ошонун күйүп үйү күйүп бүткөн да. Азыр энди тууган уруктарым азыр кече чалсам ушундай жардам кылыш керек деди. Эми неберелерди кийин кечеге барып балдарга ушуларды жыйнап атабыз деди. Пул мол эми тууганчылык. Бишкек шаардык травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунда жаткан 3 бейтаптын абалы оор бойдон калууда. Баары жандандыруу бөлүмүнөн чыга элек, ал эми калган 33 канааттандырарлык абалда. Эми биз азыр бүгүн 2 ок жеген эме пограничник менен министерство оборонанын которуп атабыз ведомственный эмескине. Калгандары эми азыр лечение алышат, эми ал жарым айга созулушу мүмкүн. Но реанимацияда жаткан 2 жараныбыз алар кыйсне көбүрөөк болушу мүмкүн. Алар Баткенден операция болушкан, анан бизге келип бирден кайра жасалды да, реапарата менен повторно жасалды. Алар кичине көбүрөөк жатат. А так күндөн күнгө состояниясы жакшы болуп келатат. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Анара Мадиева бүгүн үй бүлөсү менен бирге Баткендеги чек ара жанжалынан жабыркагандардан кабар алууга келген. Өзү жакында эле пневмония оорусунан айыгып чыкканына карабастан, куралдуу агрессиядан жаракат алгандарга жардам берүүнү туура көргөн. Бишкек шаарынын тургуну пенсиясынан чогултуп жүргөн каражатын Баткенден которулган бейтаптарга бөлүштүрүп берди. Андан тышкары жаракат алган 36 адамдын баарына тамак аш даярдап келген, аны да таратып беришти. Жүрөгүм канталап отурам. Бир кезде союз республика бар кезинде 80-жылдары биз ошо маданият күндөрү болчу да 15 республикада. Ошондо жан кышынакай тозуп алып, меймандос, карапайым алардын элди дагы баардыгы эле ушундай канкор кара мүртөс эмес. Бир кезде ушу ыраазы болуп Душанбеге барсак экен, Кулябинск областы ошолордун баарына барсак экен деп эңсечибиз. Мен азыр көргүм келбейт, чоңдорун көргүм келбейт. Анткени элди эмне кылып салды? Бүгүн министрлер кабинетинин төрагасынын
Акимнин орынбасары Жылдыз Бакашева да Бишкектеги травматология жана ортопедия илимизилдөө борборунда дарыланып жаткан жарандарды көрүүгө барды. Ал жарандардын дарыланышы жана ден соолугун калыбына келтирүү үчүн мамлекет тарабынан бардык шарттар түзүлөт деп убадалады. Ошондой эле бул маселеге өзгөчө көңүл бурула турганын баса белгиледи. Чолпон Жээнбекова, Турган Ниязов, НТС.